министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары эдил байсалов эки миң жыйырма үч эки миң жыйырма жети жылдарга бириккен улуттар уюмунун туруктуу өнүгүү жаатындагы кызматташтык боюнча рамкалык программасынын бет ачарында сөз сүйлөп анда бул иш чаранын кыргыз республикасынын бириккен улуттар уюмуна кабыл алынгандыгына отуз жыл толгон күнү өткөрүлүп жаткандыгы маанилүү экендигин белгиледи биздин өлкө бууга мүчө болгондугуна отуз жыл толду жана бул убакыт аралыгында жарандардын жаңы мууну өсіп чыкты біз жаш алға жана алга умтулган өлкөбүз калкыбыздын үчтөн экинчисинен ашууну 30 жашка чейинки жаштар ошондуктан эгемендүүлүктүн алгачкы 30 жылдык жыйынтыгын белгилеп жатып биздин элибиз өзүнүн эгемендүүлүгүн мамлекеттүүлүгүн жогору баалап кийинки үч миң жылда бууга мүчө болуп кала берет деп айта алабыз деди министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары эдил байсалов жакынкы жылдарда кыргызстандагы буунун агенттеринин ішінде ийкемдүүлүк жана республиканың жетекшілігі тарауынан бекітілген өлкені тұруқты өнүктүрүү программасынын артықшылықты бағыттарын колдоо зарылдығын белгиледи Бүгін юндаф стратегиялық координациялы комитетінің жиыны, министрлер кабинетінің жетекшілігінің жана мүчөлөрүнүн жана бириккен улуттар ойымының тұтымының бардық кеңсе өлкөлөрүнүн катышуусунда өтүүдө